Рамазан айында эң алгач биринчи биз адеп, ахлак, ыйман сабагынан баштаган атабыз. Анткени ушул айдын кирүүсү менен биргеликте балдарды эң алгач ушул айдын берекеси тууралуу, ушул айдын куту тууралуу, ушул айда биздин ата-бабаларыбыз, эли жерибиз кандай майрамдашкан, ушул ай бизге эмнени алып келген, жана ошондор ушул айда бизге эмнени үйрөтөт деген себептер менен биргеликте жаш балдарга ата-энеге болгон мээрим, кызмат жана ошондо бир тууган ага инилерге болгон мамилелерди, ошондой эле балдарга Куран менен болгон тааныштырууну араб тилде Куранды арабча окугандан 0дон баштап окуганды үйрөткөндү баштайлы деп атабыз буюрса. Мындайча айтканда, Куран менен биргеликте адеп, ахлак, ыйман сабактарын бириктирген атабыз. Анан балдар кайсы жаштан келе турган болсок, балдар ошо 1-класстан баштап анан жогору кете берет, чеги жок. Баягында улуу аталар келсе болот, апалар келсе болот дегендей, жаш балдар 1-класстан бери келе турган балдар чакырдык. Кыскасы ошол Рамазан айында Куран менен тааныштырып арабча, ошондой эле ыйман, адеп, ахлак, салт сана, каада, үрп адат боюнча тегеректе сабактар болот. Биздин окуу борбордо жадыбал түзүп койгонбуз. Жадыбал кандай болот? Ар бири өзүнүн жашы менен болот. Мисалы үчүн жаш балдар 1-класс балдардыкын 4-класска чейин аралаш кылып койдук. Анан 5-класстар 7-класска чейин аралаш болот. Анан 8, 9, 10, 11лер бир аралаш болот. Эркектер өзүнчө, аялдар өзүнчө. Анткени кыздар, эркектер бай өзүнчө болгондо уялбай жакшы окушат. Ошого биз эки бөлүп койдук. Бул биринчиси. Экинчиси болсо, апалар өзүнчө жамаат болот, эжекелер өзүнчө жамаат болот, байкелер өзүнчө жамаат болот. Анан биз бир гана ошол жаш балдарга эле эмес, ошол жумушта иштеп аткан адамдарды да карадык. Анткени алар күндүз жумушта болушат, кечинде үйүнө барышат. Ошол кечки менен күндүздүн ортосунда жумуштан кийин келе турган 1 сааттын тегерегиндеги да программаларды уюштурган атабыз буюрса, аларга да жакында жарыя кылабыз. Алар дагы келип ушул жаштар кандай сабак алып аткан болсо, алардыга дагы тең боло турган алардын деңгээлиндеги сабактарды уюштурганга даярдык көрүп жатабыз буюрса. Борборубуз Балыкчы шаарында Жумаш Султанов көчөсү 54 номерде жайгашкан. Биздики эртең мененки 8ден баштап кечки 6га чейин эшигибиз ачык. Анан номер боюнча айта турган болсок, телефон уюлдуктуку 0737 27 86 59 номерибиз дагы эртең кечке чейин иштөөдө, кабыл алууларды жазып жатабыз. Ал эми акысы тууралуу айта турган болсок, акы негизинен алынбайт деп айтылган. Анткени акы алынбоо боюнча биз ыйман, адеп, ахлак сабактардын бардыгы бекер. Бирок ушул Куранды араб тил окуу боюнча биз устаздар болуп кеңешип, аны бир аз акы кошууну туура көрдүк. Анткени биздин тажрыйбабызда көп окуучулар ошол эгерде бекер болуп кала турган болсо, бир аз дагы келбей коюусу, бекердин даамы тузу татыбайт деген сыяктуу. Ошого биз Балыкчы шаарыбызда тил курстары канча болгон болсо, анын арзаныраак кылып бир түшүрүп койдук. Мисалы үчүн тил курстары 2000 сом тегерек экен, биз 1000 сомду кылып койдук айына. Ошол араб тил, Куранды 0дон окутуу боюнча. Ал эми ыйман, адеп, ахлак, ата-энеге болгон сый-урмат, тарбия, булардын бардыгы бекер болмокчу. Араб тилинен башка дагы англис тили, түрк тили сыяктуу тилдер дагы окутулат буюрса, бирок бизге азыр түрк тили боюнча мугалимдерди кабыл алууну жарыялап атабыз, англис тили боюнча да кабыл алууну жарыялап атабыз. Жакын арада биздин мугалимдер ошол кабыл алуудан бүткөндөн кийин алар менен толук келишим түзүп, аларга дагы бир жадыбал түзүп бергенден кийин алар өз нугу менен сабак берип кетмекчи. Бирок мен жеке өзүм ошол араб тилден ыйман сабагынан бергендиктен, мени менен биргеликте дагы 2-3 устат бар болгондуктан, биз даяр болгондуктан азыр ошол даяр программаны ишке салып атабыз. Жакын арада англис тил, түрк тил жана башка тилдер, башка мугалимдер угуп аткан болсо, аларга дагы айта кетебиз. Эгерде сиздер дагы башка тилден сабак бере турган болсоңуздар, биздин эшигибиз ачык, келиңиздер, биз менен чогуу отуруп, сүйлөшүп, бул жака келип сабак берүүнү улантсаңыздар болот.